Рахмат айтабыз, биз Карасудан келип окудук, биздин кийинки экинчи группа. Биз ушундай жестовый ришке өтө муктаж элек. Бизге аябай керек эле мына юридикалык сандуу юридикалык бөлүмүбүзге да аябай керек болду. Биздин жашыбыз өтүп бир канчага барып калсак дагы биздин окуган күн неме баягы эрежелердин такыр башка эрежелер экенин жаңыла биз билмейбиз, өркүндөттүк, жаңыладык. Анан мына жестой риштин дагы баардык сөздөрдүн жаңылап өзүбүзгө көп пайда алдык. Ушул уюштурган силерге рахмат. Ушул жерде бар экенсиңер, силер ушу көп көп уюштуруп чындыгында бул мүмкүнчүлүгү чектелгендерге өтө оор, анан жерлерде аз булар, адамдар менен жакшы сүйлөшө албайт, инвалидлар менен ушундай немелер керек буларга, котормочулар. Силерге рахмат ушул уюштурганга. Менин оюм көбүрөөк болсо, мына 20 күн болду. 20 күн бир да калтырбай келдик. Бул да баары аздык болду бул. Дагы бул узагыраак болсо, дагы көбүрөөк болгондо жакшы болот эле. Рахмат.